Маршруттук каттамдардын айдоочуларынын талабы дагы деле аякта элек. Эми киши ташуучу жеке компаниялардын жетекчилери Бишкектеги кичи автобустарда жол кирене 19-20 сомго чейин көтөрүүнү талап кылышты. Мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Төлөбаев бул талап акырындык менен ишке аша турчу нерсе экенин айткан. Буга чейин маршруттук таксилердин жол киресин 15 сомго чейин, автобустар менен троллейбустардыкын убактысына карабастан 10 сомго чейин көтөрүүнү сунушташкан. Пенсионерлер жана балдар 8 сомдон төлөшөт деп айтылат маалыматта. Эске салсак, 18-19 январда айрым маршрутка айдоочулары жумушка чыкпай коюшкан. Алар жол кире акысын 5 сомго жогорулатууну талап кылып, жол акы 2012 жылдан бери көтөрүлө электигин белгилешкен. Это их гражданское право. Компаниялардын директорлору айдоочулардын иш таштоосун үчүнчү жактары уюштуруп, жамааттардын ичиндеги кырдаалды туруксуздаштырууга аракет кылышканын мага билдиришти. Ошондой эле алар мага 2012 жылдан бери жол кире кымбаттай электигин, бирок көп нерсеге баалардын өскөндүгүн далилдешти.